10 yıllık tarihi bar Ağlam Siyasi Partiyası uçurda ülkenin bir top aymaqtarında atayın el menen jolugup konferensiya ötkörüünü plandaşkan. Alardın alkaçkı kadamı Jalalabad oblusunan baştaldı. Anda jer-jerlerden gelişken partiya mücülörü jana konuktordun katışuusu menen koştoldu. 1993 yılı 94 yılları Maliyev Rossiyalı önöktörü menen birgeleşip teknikalık, ekonomikalık negizin iştep çıkıp 20 günün iştepini közdeydi. Ağlam Partiyasızdardın Partiyası 2007 yılı parlamentin murdağı deputatı Arslan Maliyev tarafından negizdelgen. Bul aralıkta bir neçe ret jogorku jana jergiliktüü kengeştin şaylooloruna katışışkan. Anı menen katar el içinde kayrımdoolug işlerine ulay sosyalдык жардамдарды да көрсөтүп келишүүдө. 10 жылдыкты биз бөлүп-бөлүп ар бир региондордо өткөзүп деп атабыз. Себеби Ошто өзүнчө, Ош менен Баткенде түндүк тарапта өзүнчө. Konferansiyamda görüp tırsar elder abdan da jakşı katışma, jakşı manayminen gelip jatat. Oşul tüptürünün berki biz ar daim şu şaylığı taza katışağız, taza insandar menen. Anan oşul taza koğumdu kuruğa biz oşul tasirizdi jıl sayın koşu atağız. Oşul andan sırtkara biz kılgan jumuştarıbız bar, nömeni samaçöt kılvayan elder ukkandır bilet oşul. Кайрымдуулук жагынан башка тараптан. Ал эми экс-депутат Жылдызхан Жолдошова учурда Аалам саясий партиясында тең төрагалык милдетин аткарып келүүдө. Партия өкүлдөрү алдыда чыны адилет коомду жаратууга жана демократиялык укуктук мамлекет курууга өбөлгө болууну максатташат. Биз азыр тазалыкты көрсөтөлү деп атабыз да. Себеби таза инсан гана коррупция малынбаган, бюджеттен акча урдабаган, бирөөнүн акысын жебеген мамлекет эл үчүн иштей турган инсандар мына ушул келсе шайлоо аркылуу бийликке келип элине мамлекетине кызмат кылса. Себеби мындай уникалдуу өлкө жаратылышы менен деги эле өзүнүн биздин өлкө өзгөчөлүгү таза абасы, суусу менен. Албетте бизде елибиз ушунчалык меймандостугу менен айырмаланып турат да. Ыйык Ороз айын утурлай өтүп жаткан конференциянын жүрүшүндө мында келишкендерге атайын ооз ачырып даам сыздырылды. Ага улай Аалам партиясынын төрагаларына суроолор жаадырылып, жеринде жооп алып, ак баталарын берип жатышты. Эл колдогон адам жерде калбай. Ошондуктан бүтүн учурда индирип калайын, ошондой эле жүрүшкөн карындашыбызга ийгилик каалайын. Аалам саясий партиясынын кийинки конференциясы Ош шаарында улантылды. Дубандын туш тарабынан келген конокторго 10 жыл аралыкта партиянын аткарган иштери тууралуу тааныштырылды. Турда Асланбек Малиев чет өлкөлөр менен достук коомдук бирлигинин президенти катары шайлангандан бери эмгектенип келүүдө. Советтер Союзу таркап кеткенден кийин бул уюм дээрлик иштебей калган. Малиевдин президент болуп шайлануусунан кийин бул уюм олуттуу өлкөлөрдү баштан кечирип азыр 51 чет мамлекеттер менен байланышы бар. Ал эми мында катышып жаткандар аталган партиянын лидерлери тарабынан аткарылган жана көтөргөн көйгөйлөрдөн кабардар. Мындан улам тең төрагаларга ишеним артып турушат. Албетте биз ар бир партиянын тандаардан мурда, конечно, биз өзүнүн лидерлерине карайбыз. Жылдыз Жолдошова, она вообще Кыргызстан боюнча мындай эң көрүнүктүү аял заттардын бири да. Вот, и Арсланбек Касымалиевич дагы көптөн бери эле биз угуп келе жатабыз, көрүп келе жатабыз кандай кылып аткан баягы иштерин и алдыңкы баягы келечектеги пландарын дагы бүгүн көрүп биз өзүбүз көзүбүз менен күбө болдук. Бул партиянын алдыда иштеген иштери көп экен. Бул мынабул спорт жагында, мынабул кумтөр боюнча бул эч башка партияларга караганда, башка депутаттарга караганда мунун иштеген иши таза, жакшы иштептир. Аалам партиясы алдыда өлкөнүн башка облустарында да бул сындуу жолугушууларды өткөрүп, ооз ачырууну максатташкан.